Анан өрүктү нан 2 сааттан ушинтип ооруйт эле да, көрбөй калат эле. 2 сааттан кийин дагы асман күңүрт болуп басып экен. Ошондо мен совхоздун малын багат элем. Бир орус бар, докторго барып көрүнүп, оруска дарыланып турсам, орус келип башыма мындай кылып дагы айтты: «Сен каллаң иштебейт экен», — деди. Эмнеге? Орустан да. Анан мен эмне себептен десем, айтты: «Булар жаңы окуп келген эмне болот, — деди, — эски окуп келгендер бар, — деди, — сен билбейсиң да, — деди, — жаңы келгенди барып көрүп кой десе, — деди, — бир дарыны кичине гана берсе, өмүрү боюга сен көрбөй каласың», — деди. «Мен тигиме кирсең, докторго көрүнбө, — деди, — көзүң өзү бирдеке менен алып кетет», — деди. Анан анау Дейлик таманда Керим чечме деген бир кашарба короо бар экен, Керим чечме деп. «Ушул жерде, — деди, — көздүн дубасына аккан суу бар, — деди, — ошого барып көрүн деп адамдар ошондой деди». Анан аттенип бардым. Барсам, ошо мазарга барсам, бир койчу бар экен. О койчу ушул жерден мен бир амакимдин кызы ушул жака жерге тийип кеткен деди. Бир маалда сууга келсе, суу бар, аман эсен кылып көрсө, мына сен Доран тагынын кызымысың десем деди. Айран калдым да энди, мен эчкен эмесмин да жерге тийгенине. Анан үйгө кирип чай ичиң деди. Жок дедим, карындашым, бул суу эмне мындай теңгеси көп десем, айтты: «Адамдар көздүн тубасын мына суу аккан экен, — деди, — келип теңге ташайт, пул ташайт, пулуну кийин эч ким ташабай койду, теңгени ташайт». Суудун алдыга барсам, аппак теңге да. Мен айттым: «Мен теңге алып келиппин да», — деп. Анан бетимди, колумду, баа жогумдан кийин анан сууга жуундум. Жуунуп, анан аттенип, анан кеттим. О карындаш айтты: «Бир марта жуунсам болобу, карындашым?» — деди. «Узак болсо, — деди, — жакын болсо, үч маал келиң, — деди, — үч жолу, — деди, — узак болсо, бир жолу менен Алла шыпасын берет, эч нерсе болбойт», — деди. Кетип калдым. Ошону менен биттеси айттыки: «Кимге барсаң, — деди, — кимдин патшагы саңгалакта, — деди, — битте булагы бар, — деди, — ошодан ушу көзүмдүн дубасын аккан», — деди. О ким кана, Тажикстандын ары Санто дейт го, ошол жерде да. Анан чайга барып, машинанын башына ошондо түшүп, анан сурасам, айтты: «О, ана ошол дөңдүн тагында», — деди. Барсам, бир жылчып аккан суу бар экен. Анан ошого неме кылдым. Онан келдим, болбойт да. Жазын, кышын ошол абал, бир маал 2 саат ооруйт да. Анан тоодо икем менен бир мал багат элем. Анан икем айтты: «Аба, — деди, — түшүп кете бериң, — деди, — ооруй турган малыңыз келди», — деди. Аттенип түшүп келдим. Анан битте койду сойдум, аттын бөтөрөсүгө байладым, үйгө келдим. Үйгө келип, кечкурун апа, энем, акам базардан 1 кило як, 1 кило көш алып келген, бир тажиктан алып келипти да энди. Анан кечкурун апам ашты кылды, мен болсо бир кой союп келгенмин. Анан сойду, куурду, ашты кылды. Ошо алып келген көшүнү, базардан алып келген көшүнү эки марта алдым, мээме чыгып кетти, түбүмө чыгып кетти май, көрүнүп калдым. Ушу колумдун жугуну, көзүм ооруп турат, ачып ушундай кылып эки марта машина кылдым да, майладым. Көзүм чыпташып, энемди айттым: «Мага жай кылып бериң, мен жатайын», — дедим. Анан энем жайды кылып берди, анан эките башка коюп берди. Ушу калламды ушундай коюпмун. Саат убакыт турсам, түн 9, 10дун башы. Асман, эшикке чыксам, асман бир чайда ачык экен. Көзүмө ушунчалык жаккан экен. Сендей тірі ғалам көрініп жатты да. Екі құдаға шүкір дедім. Менің көзім ашылды. Енемді айттым, құда қаласа, қылып берген ашыңыз менің көзіме жауап болды деді. Мына қазір 86-ға келдім, шунан бері көзім ауырбайды. Мен дүрбіден көріп жүретін едім, дүрбі көп тікеді да. Ана торлар тікеді ғой, соны көп тікеді, мен соны көріп жүремін, бұл зиян қылмайды екен. Мына шипасын берді, жоқ, қойдың көшіменен шу майдан екі мәрте кірдім, шуна қылдым, көшіні жедім, майын шуна іштім. Көзім тап таза болып кетті. Мына құдаға шүкір, шынын бері көзімді көрсем эле мен көзім ауырып кетеді да. Канча жыл болду? Бұғау? Бір 15-20 жыл болды. Мына азыр сайдым бұзылғанға 30 жыл болды дедім мысалы. 30 жылдан ашып болды, 35 жыл, 40 жыл болып қалды. Кулагыңызга канча болду, кулагыңыз ооруп? Құлағым менен тумады. Тумасабы? Мен кішкене оқып жүргенде эле сәл сәл оор еді. Ана енді құлағыма әлгі уколдарды, докторға барсам, дәрісini құяды, ішінен әлі бір қақаш пақаш көздерді айдап шығады. Анан адамдар әске көз, құлақтың құлақ ұшуы бар деді. Биттасini алдым. Алдым менен оның құлағыма қойып жүрдім. Бір күн ананы еңкейіп, шундай еңкейіп, челектегі судан алайын десем, чүріп деп суға түсіп қалды. Қойдым құлағыма, бәлем жоқ. Мен айттым, қайранынан бір неберем биттасini алып келіп, анан берді. Москвадан алып келді. Алып келді, оны қойып жүрдім. Олан баяға бияға болып, сүрініп берген да мындай. Баяға жұдырып, яға жұдырып жүріп, шнурını сындырып тастадым, үзіп тастадым. Өзі сүйдеп жүрді, гәпте іштетіп, шнуры жоқ та. Ана енді осымды байласам болмайды, бұсымды байласам болмайды. Тастап аттым, базарға чуап. Қазір биттасын алып келдім, кеше 4 айлыққа немеге бардым, Бішкекке. 4 айға даватқа. Сонда адамдар айтты, құлағыңа бозды ұстап деді. Оны жаң неберем алып беріп жіберген екен. Ол батарея қоймайды екен, только шнурını шундай розеткаға саяды екен, зарядка алады екен. Құлаққа қойсаңыз заңда калланы соның скорости бар екен да бір тарақ. Калламды көтеріп бұра жібереді да. Безар болдым. Ақыры қоймай қойдым жаңа. Калланы Ыңгайсыз боло бердиби? Нервті бұзады екен. Бұ араңда отырып текин сүйдегені батар естіпейсің. Балдарыма бақырам, силер мага мазак кылып текин сүйлөйсүңөр. Секретный гәңер болса, текин сүйлөйсүңөр. Ачык гәңер болса, текин сүйлөйсүңөр. Катты айтпайсыңар. Ата дейт, балдарым айтат, ата. Сизге бакырып, о көчөдөгүлөр эшитет дейт. Мен Канчага чыктыңыз сиз? 86. Машалла. Азыр. Машалла. Дагы ден соолугуңуз жакшы экен бирок, а, тың экенсиз. Мына кече жакында бир неберем Москвада иштеп жүрдү. Балам дедим, 3 жыл болду келбейсиң дедим. Өлгөнүмдөн кийин келесиңби? Келем атасызбы барам ата деп койду дагы, шынымен экинчи чыкпай койду да. Эми эфирден көрүп калышы мүмкүн. Үйдө отурат элем, балам үйдө отурат элек экөөбүз. Ата дедим, небереңиз келди деди. Алдама мени дедим. Бакырып. Деди, мына эшикте деди, жээнини көтөрүп келе жатат деди. Атадага кетти да, жерде эжесини алып, базарына алып, машинага кирип келди, анан эшиктен кирип келди. Анан көрүштүк, аман эсен кылдык, отурдук, анан ушинтип чайды ичип качып атып, ата деди, умрага барасызбы деди. Умрага мени ким апарат дедим. Десем айтты, мына атам бар деди, атам апарат деди. Жок десеңиз, өзүм апарайын деди. Машалла. Мен айттым, ал атаң менен апаң жөнөт дедим. Энең өзү атаң менен апаң жөнөт дедим. Мени аяка коюп кой, мен дедим, 86-га кирип калдым, барам дедим. Десем айтты, Атам менен апам сиз барасыз деди, мен жөнөткөнү келдим сизди деди. Машалла. Анан уулумду айттым, апарасыңбы дедим. Десем, ата деди, барсаң өзүң бара бер деди. Мен апарбайм деди. Неге десем, ати барып келе бересиз деди. Ушунча аксакалдар барып атасыз, барып келесиз да деди. Сиз эмне, коркосузбу деди. Анан таасир кылдым, айттым, бирөө пул берип жөнөтөм десе, мунусу апарбайм десе, муну өзүм эле барайын. Колуга документтеримди бердим, мына дедим. Заграничный паспортум алып койгонмун дедим. Мынауну ал дедим. Мына өзүмдүн эски паспортумду эми ал дедим. Давай пулду ал дагы дедим, барып 10 күндүкпү, 15 күндүкпү, нече күндүк болсо жөн сурап дедим, өткөзүп алып келесиң дедим, документ алып келесиң дедим. Десем, 20 күндүк экен. Анан келди. Айтты, баарын тууралап келдим деди. Только сүрөткө түшөт экенсиз деди. Мен айттым, болупту, сүрөткө мен түшүп берем. Эртесиге сүрөткө түшүп бердим. Мына Кудайга эшикке чыгып көчөдө ыйладым эле. Неберем шарт болду, көтөрүп болсо бир тыйынам жок эди, ата. Машалла. Шарт келди, аты жөнөң деди, бу айданаң Кудайга деди. Мына Омар келди. Барып келдим да. Барып келдиңизби? 20 күнгө барып келдим, ата. Машалла. Барып умраны көрүп, пайгамбарлардын турган жерин көрүп, көмүлгөн жерин көрүп, мечитиге барып, анын туулган жериге, Кабага барып, Маккага барып, анан бир Жида деген жерде бир Кызыл деңиз бар экен. Ого бардым, ону көрүп, анан пайгамбарлардын нүнөрканын бүтүн, анан бир мына Кабада немеден Баткен патшада бир айыл бар, мына Кабада эмне дейт? Бир айыл бар экен го. Кызым дедим, яда түшүп кетет карылдыйга. Эсимен чыгып атат мен дагы. Эсимен чыгып атат мен дагы. Унутутам. Жок, жерде аты бир айыл бар экен. Ралказ бар го, ошонун атын эмне дейт? Айып кетеги жок. Мадинаны айтасызбы? Медина. Мына Баткенде. А, Баткенди айтасызбы? Ошонун патшасында ошо бир молла бар экен, ошонун бир Бактияр деген акасы бар экен. Чогуу барып келдиңиздерби? Ошол барсам ошол жакта экен да. Анан немеге, автобуска миндик дагы, анан бизди кыдыртып вот ошо Жидасынан бери ошондойго айланып, кай жерде ошондо аз нерсе болсо барып эгиндин тагы барып коет, көрсөттү да, көрсөтүп. Анан ошол киши айттыки, чоң Адам ата менен деди, Мама Хаванын бир турган экөө кошулган жерин айткан да. Ана жерде кошулган ичи автобустун ичи адам. Мен айттым, сиз көрүп турган белеңиз, аксакал дедим. Ой, Кудай таала мана көрсөтүп турбайбы сизге деди, бир жактан. Ана жерде айтып койгон деди. Анан киши сүйдерден бирден жерде туруп айтты, энди келе кадар дедим. Мына көргөнүң кайтып келип көрөсүңбү, келбейсиңби, мен көрсөтүп чыгам бир сыйра деди. Анан мен айтты, мен айттым, мен барсам болот. Сиз деди, мына пастагылар көрөсүз деди. Пайгамбарыбыздын үңгүрүгө барабайсыз деди. Эмнеге десем, картайып калгансыз деди. Бийик, ооба. Көзүңүз көрбөйт жолдорун деди. Ооба. Ого элеңдеп чыгып кетпең деди. Билип турам деди, раңыңыз деди, жашап ташайт жолго деди. Чыгыпсыз а бир болсо. Жок, да, анан онда мен буга чыкпай эле тагадан көрүп кете берет экенмин десем, чөнө кыласыз деди. Анан мен айттым, ого ким ууга ташып турган десем, айттыки, катчы деди. Катчы энебиз ташып турган деди. Ошол кишиге укатып, ошол чайды ана сай менен алып чыгып жүргөн деди. Ошентип айтты да. Мен айттым, сиз баарын көргөн экенсиз аса деп, алтыга жакын барып калды. Чыктыңызбы сиз анан? Жок, чыкканым жок. Чыкпадыңызбы? Тагыдан эле кайттым. Мен айттым, бул маймыл болот деди дедим. Маймылны көрбөйт экенмин дедим. Дедем, атан өөрөгө турганга көзүңүз жетеби деди. Азыр тиктеп туруң дедим, маймыл чыгат деди. Анан ошо ташыны жарып турдурган, анан бир маалда маймылы чыкты. Ана ошол маймыл деди. Көзүңүз жаман курт экен деди. О, дүрүңүн көрөт адамдар. А сиз бир көрүп атасыз деди. Анан мен айтым, мага Кудай берди дедим. Мен шуну көрөмбү деп, жашым өтүп калды, өлүп калам енді, Аллаху, мен эми көрө албаймын деп жака жөнөгөндө, Аллага бир 15 күн кери ыйладым эле дедим мен. Атыңыз ким эле? Махаммат. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Махаммат деген чоң атам таап алдым. Баткен, Аксай айылында 85 жаштагы жаңы чоң ата таап алдым. Азыр айтып атат, угуп атасыздар. Аллах таалам инсанга, пендеге дартты берген соң, шифасын ошо сөзсүз берет. Ооба, кээ бирине дарыгерлер аркылуу шифаны берет, кээ бирине жөн эле ичип аткан тамак аркылуу, кээ бирине ошол айтып атпаймынбы, дарыгерлердин колу аркылуу же болбосо кээ бирине дарылар аркылуу, кээ бирине, урматтуу мекендештер, бир тамчы сууга да кошуп шифаны берип коюшу мүмкүн. Мына чоң атабызга азыр айтып өттү, убагында көзүм көрбөй калып, катуу ооруп аткандан көзүмө ушул апамдын, чоң энемдин ушул берген бир эме, дары сыяктуу тамагынын эмесин көзүнө сүртүп койгондо, ушундай бир Алла Таалам касиетин берген экен да, көрүп кеткен экен. Ана ошентип көрүп, азыр кулагынан бир аз эме экен, бирок Меккеге умрага дагы барып келиптир. Караң, мына ушул неберемди көрсөм деп күтүп отурса, небереси баягындай сюрприз болуп кирип келип, жада калса Мекке умрага дагы жөнөткөнгө жетишиптир да. Машалла, Алла ыраазы болсун. Эгерде эфирден көрүп аткан болсоңуз, албетте, туура түшүнөсүздөр деп ойлойм. Бирок атасын эле эмес, чоң атасын сыйлаган ушул бир туугандарыбыз аман болсун. Умрага жөнөткөн бир тууганыбызга, небересине Кудайым дагы да ден соолук берсин, тапкандарына берекесин берсин. Сонун ажы кишкен. Мен бул сөз эмнеден чыкты? Бул сөз биз Баткенде, азыр Аксайда монтип конокто, курбандыктын үстүндө отурганбыз. Анан каарыкебиздин улам чыкты. Каарыкебиз ушу жол жүрүп келип, бир аз мал союп бүткөнгө чейин дам алып турайын деп, анан сурап калды, каарыкемдин көзү боюнча тубасабы же кийин болгонбу деп. Ошондон улам чыгып, анан өзүнүн башынан өткөн нерсесин айтып берип атат да. Азыр баардыгын уктуңуздар. Өзгөчө керемет чоң ата экен. Бар болсун, оорубасын, аталар оорубасын, аталар аман болсун. Аталар бар үчүн бул дүйнө сакталып турат. Атаң барда эң бактылуу инсансың чындыгында. Мен да ушундай чоң атам болгон. Жаш кезимде, кичинекей бала кезимде ушу чоң атамдын акыл насаат кеңешин, жанында отуруп алып кээде эстеп калган сөздөрүн бир эсимде. Баары бир чоң аталардын, аталардын бир сонун акыл насаат сөздөрү дем күч берет, шык берет адамга. Ушундай аталар бар болсун. Оорубаңыз, чоң ата, бар болуңуз, оорубаңыз, көп жашаңыз. Мен дагы жаным чала болдум. Алла Таалага 30 жыл мал бактым. Машалла. 13 жаштан. Атам 8 жашта өлгөн. Төрт адам элек. Кийин төртүнчү классты бүтүп, Гагаринде мына Көсөргө, шээрге окууга өтүп, шака барып окуй турган болдук. Январь айына чейин барып келип жүрдүм пияда, жерден пияда шээрге барам. Беш алты бала болуп. Кийин барбай койдум. Анан неме келди. Мектептин директору келди. Неге окушка барбай койдуң? Мен айттым, биринчи дедим, жештен кыйналдым дедим. Экинчи, басып барып, басып келе берип, бир жолдон кыйналдым дедим. Ошон үчүн мен барбаймын дедим. Мен сени детдомго барып тапшырайын деди. Мен айттым, мени барып го тапшырасың дедим. Мынау калган үч укамды кайга барасың дедим. Майли, мен барайын дедим. Десем айттыки, бул энең бар экен, энем дедим, кичине жерге тийип алган дедим, онун бир жерден бири урат, бири сөгөт дедим. Болбойт, барбайм окушуңа дедим. Сааргы келген агайым кечке чейин отурду, мени алып кетем деп. Мен айттым, барбайм дедим. Анан кубланы кара деди. Куланы карадым. Омин деди, өмүрүң койчулук менен өссүн деди. Шу дөштө ай хуй бай хуй деп бакырып, мал менен өссүн, Аллаху акбар деди. Кетти. Анан мен айттым, Кудайга шүкүр дедим. Бу окуудан кутулдум дедим. Дагы анан малга кирдим. Анан колхоздун раисиге бара бердим, бара бердим. Анан бир шериги жокко, ошондо 13 жашта эдим. Шериги жокко, анан шерик кылып койду. Барсам, вообще 60пы 70ке кирип калган жал экен. Окшам өсүп кетти ошондо. Анан айтты, дагам келдиңби деди. Бу малды сен аласың деди. Мен бар боломбу, жок боломбу, сага берем дагы, өзүмө ыраазымын деди, кете берем деди. Бала чакасы менен. Анан малды жүргөндөн кийин кече сайыз бүттү да, сайыздан бузуп кетти го өзүңөр көрүп. Анан бузулгандан кийин адамдар дааватка каттай бери, каттай. Мен айттым, омурдугун бир ракат намаз окубадым дедим. Шу дашта бакырып жүрүп өттүм, энди ушу дааватка барып келе берейин. Ар жыл бир жыл 40 күнгө орозонун маалында моллого айтам, мени жөнөт жака. Мен таярмын. 40 күн барып жерде окуп келем. Мына кече ошондо 4 айлыкка ким барат десе, мен деп бакырат элем да. Адамдар жылыгы, анан 6-7 жолу бардым да, барып өзүм отуруп кеңештим. Мен көп балдарды, адамдарды, шериктеримди, досторумду алдап жүрөм. Алланы дедим, бар эле алдап, мени жараткан Алланы дедим, алдап жатам деп өзүмчө күйдөн эме кылсам, биртасы айтты, сен кимди алдап атасың дедим. Мен айттым, мен өзүмчө эле болсом Алланы алдап атамын деп өзүмө кайып, өзүмдү өзүм сөгүп атамын десем, айтты, эмне себептен деди. 4 айлыкка ким барат десе, мен де бакырам дагы, барбаймын дедим. Анан 7 жыл өтүп кетти дедим. Энди ушу быйыл барышым керек деп, анан үйдө балдарыма маслахат кылып, 4 айлыкка бу кыргыздын ырым жырымы көп да, тойго деп пул жыйдым эле, 4 айлыкка бир 15 000. 10унчу тойкуда окуп 5000 дедим, 10унчу тойкуну ушинтип отуруп пул жыям, бата кылдым. Анан көчөгө бирдан кайып өзүмчө, анан ыйлап отурсам, анан бир бала оған мурун арак ичип жүргөнүбүздө, анан келди аба деди, иштеп жүрөт эле да. Мен деди, ыйлап башым ооруп, эмнеден десем, ушу арактан башым ооруп, эч мана дедим, пул берет элем, максат пул берет элем да. Ушинтип жүрүп, анан бир күн келе калды ошол. Булам дааватка барып келген экен. Эмне десе, кайып отурасың аба дедим, мен айттым, ушундай ушундай пулум жок дедим. 4 айлыкка барайын десем, пул 4 айлыкка пулуңуз жокпу деп. Жок. Мен саарга берем, саарга барасыз деп, саарга барам дедим. Десем, айтты, тур Баткенге, палан мечитке барың деди. Ошол жерге мен саар менен барамын деди. Ана шу азыр жыйып жүргөн моллону ини балам матушкасыга деп, ушуну барамын деди. Анан мен муну тилигер алдабаса керек дедим дагы, сааркы автобуска индим дагы, анан барып ошо мечитке барсам, аркамдан бирөө келип мындай кылып тартты. Карасам, ошол, мына айтканыңызды алып келдим мага дедим. Колума берди. Мына ушунчалык сыйындымки, Алла Таала ушунчалык жакын. Ошол жерден үйгө келгеним жок, ошондон бери кетип калдым мен 4 айлыкка. Барып 3 айны бүттүм Бишкекте. 3 айны бүтүп, бир ай калганда Кудайдын азымы эки пачам аягы шишип кетти, пачагы. Сууга эмне болуп түшүп кетти? Анан текшерип, ушинтип чай ичип отурганда, укалар дедим, баары менден кичик да. Энди силерден суранам дедим, жооп бергиле, мен бир ай калды дедим, бутум түшүп кетти дедим. Жатып калгыча үйгө барып жатып калайын дедим, өзүмө үйүмдө элейин, силерге бала болбойм. Пулуңуз жокпу, жок эмеспи айтты. Пулум бар дедим, ана өлүктүн пулу бучондойм да дедим. Жетирген пулум бунчондойм да десем, балдар аяк күлдү. Мына мен жаным азыр чыгып кетсе дедим, бу пулду аласыңар дагы, чекесинен жеп, Үйүмө барасың азыр, баары деп кетет. Жөнөгөнүмдө анан 4 айлыкка жооп берди. Бир ай калганда көпчүлүк. Аларга беттап 5 сомдук таштадым. Манага дедим, нечте болсоң жейсиңер дагы, бакыл болсо бергиле, мен үйгө жетип алайын дедим. Оңумду туруп алып келе бердим да. Келип анан кийин ушу Аллага жарган чогунда бийлерин эле Кудай 10 миң экен, неберем жетип келип, 20 күндүккө кетип калып, бир ай калганда мен барып 20 күндүктү анан бүтүп келдим да. Баягы 4 айлыктын уландысын умрада бүтүрүпсүз да акыры, э? Машалла, Алла ыраазы болсун. Союздун адамдары баары башкача да. Саламат болуп көрүп отур. Рахмат, Алла ыраазы болсун, оорубаңыз, бар болуңуз, э. Союздун адамдары баары башкача да. Урматтуу достор, мекендештер, биз азыр сыртта иш кандай болуп атат, бир байкайлы. Баткендебиз. Мына Баткенде курбанчылыкка чалынган малдын эттерин даярдап, мынакей, керемет иш болуп атат. Буюрса, азыр асыр намазына чейин жетишип, курбандыкка чалынган эттерди таркатып алсак. Баткендин Аксай айылындабыз. Аксайда Зайыр абабыздын үйүндө малды союп, мал аябай сонун чыкты. Жакындатып көргөзөйүнбү? Жакындабайт экен. Аябай жакшы, семиз чыкты, сонун чыкты. Алла ыраазы болсун ушу курбандыкка себепкер болгон бир туугандардан, Алла ыраазы болсун. Сонун, керемет. Аллах таалам ушул ар бир кадамдарыбызга, ар бир курбандыктарыбызга эсепсиз сооптор жазган болсун, иншалла. Чоң атабызга өмүр берсин, ден соолук берсин. Керемет, сонун чоң ата экен. Жаңы чоң ата таап алдым. Буюрса, уктуңуздар, дагы да сүйлөшүп, убакыт көбүрөөк болсо, көп сүйлөшүп отурсак, сонун сөздөр чыкчудай экен. Башынан өткөн күндөрүн айтып берди. Аллах ыраазы болсун, ден соолукта болсун, иншалла. Бар болуңуздар, тынч болуңуздар.